аялга андай десең жакшы деди. Мына эмне кылган жоксуң десе, сен эмне кылган жоксуң деп койсоң болот да. Мен көрүп айтасыз батасы деп коет аягында. Дипломатия үчүн. Сен мындайсың десең, өзүңдүн мен кемчилигиңди билгиң келсе, аялдын бир эле кемчилигин айтып кой. Сен мындайсың деп кой, болду. Куда каласа кечкенде даярданып турат. Эрте менен кетип отуп айтып келдиң, сага кайшаттын убактысы болбой калды. Кеч кечейин шыпыргысын кармап алып баягын ойлоп. Күлкүсү калып келет э? Бет кыпкызыл. Ошонун баардыгы ар бир ой келген сайын, ар бир материал топтолгон сайын, ар бир компромат топтолгон сайын сүйүнүп атат. Кечинде кыйраткансып кирип келесиң, ошондо же шоколад көтөрүп кел, же гүл көтөрүп кел, же кийлип эле комплимент айт. Же белегиңди бере кой, болосо өлдү. Сен согушка даярданган жоксуң, тиги кечке чейин даярданып тур. Сен жетекчисиң, барып алып туруп аны сүйлөдүң, муну сүйлөдүң, ичиндеги сөздөрдүн баарын түгөтүп келдиң, тиги эле шака короткон жок. Бир миң сөздү коротуп койду балдарына, аны кыл, муну кыл, мынан жыйнап кой, сен өзү табалат белең, жерди карасаң деп. Апа, мен таппай атам, сен жерди кара, жерди кара, аспанды караба, каякта десе менин чөнтөгүмдө дегендер менен жүз сөз. Миң сөз түгөтүп койду. Калган беш миң сөз пулеметтүү болуп сени күтүп турат. Ошондон сактанам десең, комплимент менен кир, же белек менен кир, же жылмай менен кир, же ассалам айтып кир, ассалам алейкум деп кир. Жөн эле мындай кире калсаң деп туруп анан сен мындайсың деп кеткенсиң го, сага мындай жооп берет. Сен мындайсың, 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 мындайсың. Ошон үчүн аялга бергениңди көп эсе кылып кайра аласың. Эми улуу сөздү уят жок. Өзүн жаралганды эле эстейли. Бир ушундай текеберденип баратат деп. Кичипейилдик көрүнөлүчү, карагылачы. Биздин убакта улуунун кийимин кичи кийет эле. Ушундай кийгендер барбы? Азыр жок болсо керек. Биздин убакта агамдын кийими кичинекей келгенде жыргап кийет элем го. Жакында кичинелип баратат, мен кийем деп күтүп кийет элек, сүйүнүп кийет элек. Бишкектеги Азия молдон же Дордой плазадан эң жаңы кийимди Америкадан апабыз атабыз алып келип бергендей болуп киет элек. Азыркылар кийбейт. Азыркылар бирөөнүн эскисин кийбейт. Бул кеп анда эмес экен. Менин атам менен апам колунда бар кишилер. Кудайга шүгүр кишилер болгон, атам абдан колунда бар киши болчу. Бирок көрсө мында бир чоң тарбия бар экен. Өзүмчүл болбойт экенсиң, текебер болбойт экенсиң, адамды тоготпогон кесирлик мүнөзүң жок болот деген. Ошон үчүн агамдан калганда жыргап киет элем. Азыркылар андай эмес. Тамакты ортобузга бир табакка коюп берет эле, кол менен жейт элек, кашык менен жейт элек, бир кашык менен экөөбүз жеген күндөр да болгон. Азыр биз маданияттуу болдукпу же аркага кетип калдыкпы, ар бир балаңа бирден тарелкага салып бересиң, ошон үчүн балдар өзүмчүл болуп атат. Бир комнатада баары жатылат элек, төшөк ушундай жаят эле, үстүндө бир төшөк, түндөс турсаң агаңдын буту башында, сенин башыңдагы бир жерде, бутуңдагы бир жерде, колуң буякты караган, буюкуң буякты караган, кичинеректер болсо ичиңе деле жатып алат элек. Азыр эми ар бир балага бирден бөлмө кылып берип атабыз, бул жакшы нерсе эмес. Адам эмнеге күнөө кылат билесиңерби? Эч ким көрбөй атат, билбей атат деген сезим бар үчүн күнөө кылат. Жалгыз комнатада да интернет турат, вайфай турат, колунда телефон, жыргаткан бирдеме көрөт беле. Каалаган нерсесин кылып атат, сен киргенде китебин ачмыш болуп калат. Кокуз сен киргенде соткасын кармап отурса урушсаң дагы айтат, атам мен жөн караган жокмун, сабап окуп атам, википедияны да алдап койсо. Бул бир. Экинчиден өзүмчүлдүк өйрөнүп атат. Биз аралашып жүрөт элек. Бирөөнүн кешигин жеген бул кичипейилдиктин белгиси. Адамдын даражасы качан көтөрүлөт? Качан кичипейил болгон. Бул колуңдагы сотка болгону темир, салган үйүң болгону топурак, минген машинаң алды эле темир. Кийген кийимиң бир жаныбардын териси, ага мактанып эмне кыласың? Ушу кийимге мактанат, сулуулукка мактанат. Азыркы эң сулуумун деп бердеп жүргөн кыздарды 50 жылдан көрөлүчү. Сулууну дейт, карыганда көр дейт, жакшыны жаанда көр дейт. Сулуулук мактана турган нерсе эмес, бир жериң күйүп калса, бир оору келсе, бир секундда жок боло турган нерсе. Уруп кетсе бирөө, бетиңе бир муш тийсе, ал сулуулугуң калбай калат, секундда калбай калат. Байлыгың да жок болот, бийлигиң да жок боло турган нерсе, адам текебер болбош керек. Бир окуяны айтып берейин, жайлоодо бирөөнүн жалгыз уулу ооруп калыптыр. Бул болгон окуя, бир аалымдын атасы. Ошол ооруп калганда атын токуп дейт, азыркыдай заман болгон эмес. Байкуш атын токуп алып дейт, ыйлап жөнөдү дейт. Бирок атына минген жок дейт, билесиңерби? Атына минбей жөө баратат дейт. Эмне себептен дегенде
баласына шыпа жараткандан экенин билет. Жараткандан ушунчалык жалварып тилептир. Суранып баратат. Бирок атка минип алсам, жараткандын алдында текебер болуп калам, кыйын болуп калам, өзүмө мындай бир бой көтөрүп калам деп жөө кеткен экен. Ошон үчүн кичипейил болгула, бирөөнүн кешигин жеген дейт, кичипейиликтин белгиси бул бир дейт. Эшиктен кирип келгенде дейт, четтен орун тийип калса, ошого капа болбой отурсаң, бул да кичипейиликтин белгиси дейт. Бирөөлөр сени мактап атканда ошого сүйүнбөй, тескерисинче ыңгайсыз болуп, мактаган кишини бир аз жактырбай отурсаң, ошол кичипейиликтин белгиси дейт. Эшек минген кишиде кичипейилик болот дейт, кой баккан кишиде кичипейилик болот дейт. Кедейлер менен көбүрөөк жүргөн кишилерде кичипейилик болот дейт. Ошон үчүн байкыш студенттер менен көбүрөөк жүрүш керек. Булардын сыртыбай билем чөнтөгүңөрдү. Чөнтөгүңөрдү билем байкыштар. Силердин эң бактылуу күнүңөр кайсы? Мына жерден стипендия алып кеткен күнүңөр. Ошол күнү жал жайып, мына жериңер байга жетип калат го. Контракт окугандарды көп мактана бербегиле. Акча алгандарды айтып калат, анткени контракт окугандар бир аз мынтип калат да. Анан анча мынча тамак алып берип койгула, анча мынча ким эгерде берсе анын байлыгы азайбайт. Бир адам дейт элдин алдында ушундай садага берүү жөнүндө, зекет берүү жөнүндө, кайрымдылык жөнүндө аябай жакшы бир семинар өттү дейт. Семинардан кийин дейт бирөөнү чакырып алып сурады дейт. Кана айтып койчу. Сенин колуңда 100 сом бар, ошол 100 сомдун 30 сомун бирөөгө садага кылып бердиң, кайрымдылык кылып бердиң. Канча сом калат? Канча сом калат? 100дүн 30 берип атасыңар, канча калат? 70 деген экен башка бир койуптур. Дагы бир жолу айтат, дагы 70 дейт, башка бир коет. Бирден сөң апчыга 70 дейт, башка бир коет. Ээ дейт, мен баятан бери айттым го дейт. Бирөөгө кайрымдуулук кылсаң, дүйнөң азайбайт деген мен сага айттым го дейт. Ошондо минимум 100 сом калат экен, бул болсо 2 эсе, 5 эсе, 700 эсеге чейин көбөйүп берет экен. Ушул боюнча бир окуяны айтсаңар керек, бир адам бар экен, 30 жылга жетерлик байлык берчи мага деп жараткандан сурайт экен, пайгамбар аркылуу. Анан сурайт экен, өмүрүнүн биринчи бөлүгүндө берейинби дароо же кийинки бөлүгүндөбү деген экен. Ойлонуп отуруп эми ким бар, ким жок, балким өлүп каламбы, азыр бере берсин деген экен, дароо байлык келе баштаптыр го. Айланын акчасы санап бүтө албай калыптыр, малдары көбөйүптүр, үйлөрү көбөйүптүр, унаалары көбөйүптүр, аялдар неме шыгыл көбөйүптүр да, казынасы көбөйүптүр, авторитети көбөйүптүр, сыйлагандар көбөйүптүр. Ошого жараша ага деле берет экен, буга деле берет экен, ооругандарга жардам берет экен, жакындары каза болгондорго жардам берет экен, сурап келгендерге берет экен, карызга берет экен, муктаждарын чечип бергенге берет экен, садака, зекет бере бериптир, бере бериптир. 30 жыл бат эле өтүп кетет. Ишенип койгула, бат эле өтүп кетет. Бат эле өтүп кетет. 30 жыл бат эле өтүп кетет. Бат эле өтүп кетет. Муну мен кайра кайра айтып аткан себебим бекер эмес. Ошон үчүн убакыттын кадырын билгиле. 30 жыл өтүп кетет экен, 31 жыл болду, 32 жыл болду. Баягы баладан байлык кетпей коюптур. Дагы деле байып атат экен, байып атат экен. Ага байлык сурап берген пайгамбар Алладан сураса айтат экен, бул мен бердим, бирок мен бергенди бул дагы берип атат. Эми мен бул берип аткандан кийин буга бербей койгондон уялам, бере берейинчи деген экен. Керек болсо көбөйтүп берем деп. Ошон үчүн берешен болсоңор ырысыңар кенен болот. Ырысыңар ушунчалык кенен болот.